Ассаламу алейкум дейт. Мен кайын журт менен турамын, кайнатам 18+ кошумчаны көрөт дейт. Уят нерсени көрөт экен. Чай ичип олтурсак, мен бар жерде деле дейт. Ал ошол сизге намек мындай кылып атканы. Элестетиңиз, азыр сиз бар жерде көрүп атканы, ортодо кайната менен келин ортосунда парда ачылып калды деген сөз. Аллах Таала Куранда айтат: «Ома роббука биззаллам лил абид». Аллах Таала пендеге зулумдук кылбайт. Пенде өзүнө өзү балээ тилеп алат. Качан? Ортодо Аллах Таала бир топ пардаларды коюп берген. Пенде инсана тобо кылбайт, бир күнөөнү кылат, парданы алып таштайт ортодо. Эгер тобо кылса го жакшы. Кесилген парда жана жамаачы болот. Бирок жанагы экинчини дагы эле, үчүнчүнү алат, анан кайната атанып, ушу сиздин сурооңузда келгенде, келин бетинче, көзүнчө, көз алдын көз кирбей, ошол парданын баарын ашып алып, анан ошону көрүп атса, эртең Алла Таала көргүлүктү көргөзөт. Пенде өзү кылат, ошо парданы тытат да ортодо. Карасаңыз, мен бар жерде деле ушул суроолор көп болуп атат акыркы убакта. Ошон үчүн, тууган, ар жак бери жака кезип кетүүдө да бир карап коюңуз да, кимге таштап атам депчи. Элестетиңиз, азыр ушундай заман болуп атат, бир тууган. Заманда нерсе жок го эми, заман ээлери. Өзүңүздүн насаатыңызды айтып коюңузчу дейт. Ата энеңиздер жаш болсо, анда бөлүнүп чыгыш керек азыр. Жаш болсо эмне кыласыз? Ата энеге урмат көрсөтөйүн деп атсаңыз, анан сизге көз артып атса, жок. Туурабы? Ошондой. Учакка чыкканда деле биринчи өзүңдү сакта, анан балаңды сакта дейт го, тууган. Өзүңдү тезирээк дем ала турган болсоң, балаңа да үлгүрөсүң. Балаңды деп балаңа да үлгүрбөй калсаң, балаң да кетет, өзүң да кетесиң деген түшүнүк бар. Ошон үчүн өзүңүздү куткарышыңыз керек. Ата энеңиздер жаш болуп, өтө деле катуу кызматка муктаж болуп турбаса, бөлүнүп чыгыш керек тезирээк. Ажыга, умрага жөнөтүш керек, Алла жолуна чыгыш керек, өзүнө келип калса кайтасыздар. Бирок сөзсүз кайтасыздар, убактылуу гана сыртка чыгып атасыздар. Кыйын да бул маселе, карасаңыз.